Вот этот, видишь, Honda это, вот этот значок видел? А что, у него кондер работает, что ли? Кондер, ну, проверяю. Проверяешь, да? Блин, брат, кондер четко не работает, да? Надо заправить, походу. Заправить или четко не работает, брат? А? Что, обратно у нас акция, да, плачевная акция, да? Акция, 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 акция. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар, туугандар? Эй, Биз, туугандар. Туугандар, биз көп кеткенбиз. Биз түшпөйбүз машинадан. Это өзүмө, биз көп кеткенбиз. Мону карасана, карбон, ё-моё. Жок, жана комментатордо комментарий жазган хейтерлерге жооп берип атам менчи. Собаки лает, караван идет, Эй. хейтерге ошону деп коет, туугандар. Эй, биз көп кеткенбиз, мына очки кийип алганбыз. И эмне аласыңар? Туурабы, досум? Мына Абзал деле кийип коет очкини. Ох, кечир, доске. Мына биз көп кеткенбиз, туугандар, биз көп кеткенбиз. Эй, болуп кетти, туугандар, чын ишенип койгула. Бирок могу болсок дагы, бирок акцияны унутпайбыз, туугандар. Бул акция Honda Accord чыгарган жылы 95пи, 94 беле, досум? 95, э? 90. Страшная акция. 95, туугандар, на российских номерах. Мына карасаң, келсең мынакка, мына карасаңар, автомат, туугандар, мына автомат, эй, автомат, как положено. Полный Туугандар. Электропакет. Полный электропакет. И анан, туугандар, муну 115 миңдик киргизгенбиз. Бунун обзору, полный обзору бизде профилде турат. Бирок, туугандар, биз муну азыр Мафон иштейт экен. Мафон иштейт экен, а, болду анда. Буну бирок азыр 100 миңге түшүрдүк. Тоголок, энеңдин шешең дейт го, досум, шешең. Тоголок 100 000 болду, туугандар. А так биз Нурс автосалону, көп кеткен балдар кызматтабыз, туугандар. Бизге кайрыла бересиздер. Бул на российских номерах, унутпаңыздар. Ассаламу алейкум.